Ошончо кыйналып, ошончо чуркап жүрөм. Азыр да болсо дагы ошо кыргыз элин кызымдын басып кетишине себепкер болуп калдыңыздар. Бул жерде мындай шанс бизге берилген жок. Жасап кое беребиз, бирок биз кепилдик бере албайбыз деди. Ошол себеп ошол жактан шыбабызды ошол жактан издеп жүрөбүз. Ошол жака сиздерди себепкер кылсын. Урматтуу кыргыз элим, мен бул кайрылуумдун себеби ошо кызымды Индия өлкөсүнө алып барганга туура келип жатат. Ал жака ошол Индиядан бизге кепилдик берип жатышат, ошо кызыңар басып чуркап кетет деп. Мындан ары эки жолу видеобуз чыкты, Азамат Байматовдун YouTube каналына чыкты, «Кайрымдуу болуу» деген фондуна. Анан ал жактан Аллахыма шүгүр, бир аз болсо дагы акчабыз чогулду. Азыр дагы да акчабыз жетпей жатат. Ошол себеп кыргыз элим, сиздерге кайрылуума туура келип жатат. Не дегенде, жалгыз өзүм мындай чоң сумманы чогулта албайм. Мындай чоң сумманы өзүм жалгыз чогултушум өтө кыйын. Мындан башка дагы ар бир нерселерге ошо кызым үчүн өзүм чуркап жүрөм. Барбаган жерим калган жок. Элдердин жакшы билбегендерди, өзү көздөрү менен көрбөгөндөр ар кандай сөздөр менен сүйлөп жүрүштү. Жаман көргөндөр болду, жакшы көргөндөр болду. Эми ошол мен кызым үчүн чуркап жүргөнүм алар билген жок да. Ошол себеп туура түшүнүңүздөр, кызым мындай абалга, жакшы абалга келтиргениме мен дагы кыйла чуркап жүрдүм. 4 жашка чыкты. 4 жашка чыккандан бери мен тынган жокмун. Бишкекке алып барам, Ошко алып барам, Жалал Абадка алып барам, Кочкор Атага алып барам. Ошончо чуркап жүргөндөрүм алар билишпейт экен, ар ким ар кандай сүйлөшөт экен. Ошол себеп сиздердин ар бир салган акчаңыздарга Аллахым ыраазы болсун. Азыр да ошол сиздердин акчаңыздарга өтө, салымыңыздарга өтө муктажбыз. Ушу кызымдын басып жакшы болуп кетишине себепкер болуп калыңыздар. Баардыгыңыздар ушу Аллахым ыраазы болсун. Ушу Азамат Байматовго дагы чоң рахмат. Ушул алыскы жерди жакын кылып келип, үйүбүзгө келип тартып берди. Жалгыз бой мындай орчан баланы карап жатат экенсиң деп ошентип келип кетти. Сиздерден сураныч, ушу кызымдын келечеги үчүн жардамыңыздарды берип коюңуздарды суранам. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Ошончо кыйналып, ошончо чуркап жүрөм. Азыр да болсо дагы ошо кыргыз элин кызымдын басып кетишине себепкер болуп калдыңыздар. Азыр ушу Индиядан бизге кепилдик берип жатканынан айла жок. Сиздерге кайрылып жатам. Бизде бул жерде мындай шанс бизге берилген жок. Жасап кое беребиз, бирок биз кепилдик бере албайбыз деди. Ошол себеп ошол жактан шыбабызды ошол жактан издеп жүрөбүз. Ошол жака сиздерди себепкер кылсын. Аз-аздан болсо дагы келиңиздер, кыргыз элим, мусулман элим, ошол кызыма жардам берип коюңуздар. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Ар бир жардам берген адамдардын Аллахым жолун ачып койсун. Жаман көздөрдөн, жаман сөздөрдөн сактасын.